Бюджеттен каржылаганды токтотпосо, биз акцияларды улантабыз. Бүгүн эч кандай кимде ким туура эмес чакырыктарды кыла турган болсо, президенттерибиз каякта? Ал эми ошолордун тегерегин аталап жүргөндөр бүгүн каякта? Алар бүгүнкү президенттин тегерегинде власти боюнча мына ошондо. Аны киргизишкен жок кайра. Туура, депутаттык учурда, кээ бир учурда бирөө бирөөгө кнопка басат. Коррупцияны дагы жаштар азыр дагы мына. Бир адамга карматып коет президенттик башкарууну. Мына, Южный Кореяда көрдүк, Южный Кореяда жакшынакай болуп өнүгүп кетти. Салиева окшогон депутаттардын кереги жок бизге. Мына, Молдокматова окшогон, Клара Сооронкулова окшогон, мына, Тулеевке окшогон балдар керек ошо. Легитимсиз парламент тарасын, кылмыштуу парламент тарасын, маскачан парламент тарасын. Бүгүн парламент маскасын кийген, депутат маскасын кийген кылмыштуу топ тарасын.